Жаңыбай Кожекулу 1869 жылы Жумгал районунун Түгөлсай айылында жарык дүйнөгө келген. Кыргызда сейрек кездешүүчү атадан балага ерчиген талант мына ушул Манасчыда болгон деп айтылып келет. Анткени анын жети атасы Манас айткан. Деген менен Кожекулунун бай чыгармачылык өнөрү көптөгөн жылдар бою көмүскөдө калган. Өткөн жылы маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги мына ушул Манасчы жана Семетейчи Жаңыбай Кожекулунун 150 жылдыгын өткөрүү боюнча атайын ишмерчемдерди уюштурган. Алардын катарында анын айкелин ачуу демилгеси жакындары тарабынан көтөрүлгөн. Анын натыйжасы менен бүгүн Токтогул шаарында айкели ачылды. Анткени Манасчы 30 жашында Токтогулга көчүп келип, өмүрүнүн акырына чейин ушул аймакта жашап өтөт. Эстелигин курганга аракет кылдык. Туугандарыбыз эстелигине демирчи болуп беришти. Скульптурдун автору Жумалиев болот деген ошо киши жасады. Анан Кудай буйруп, мына 150 жылдыгын азыр өткөрүп атабыз. Жаңыбай айтсабыз, жети атасынан бери Манас Семетей Сейтек айткан киши болгон. Илгери жазуу болбосо дагы ушул инсандар элге 12 şu epozdu tartılıp getirip gelgen biz ушундай кыргыз эли сыймыктана турган insanların biri. Куда кааласа бүгүн ачылышы болуп атат. Эми мындан аркы келечекте жаштарга ушул кишинин өмүр баяны китебин чыгарганбыз, дагы ошону чыгарып кийинки бөлүмдөрүн элге жеткирүү мүмкүн болсо ушунун мектепке киргизип бул кишинин таалим тарбияларын бергенге жакшы болот эле. Маалыматтарга караганда Жаңыбай Манасты атасы Кожектен үйрөнүп 16 жашынан баштап айта баштайт. Ал Көкөтөйдүн ашы, Чоң Казат эпизодторун жана Семетей Сейтек эпосторун толук айтып келген. Мындан улам эл оозунда көбүнчөсү Семетейчи деп аталып калган. Бүгүнкү мааракеде ал аткарган эпизодторун маданият кызматкерлери окуучулар менен биргеликте сахналаштырышкан. Айтуучулук өнөрүн мына биз келечек буундарга 2022 жылы 2023 жылдары бир топ иш-чаралар менен аз да болсо да ушу келечек буундун элесине тартылдык. Кызыл өзгөрүш айылындагы жайгашкан көрүстөнү айыл өкмөтү тарабынан короолонуп, жети атасынан бери Манас айткан аталарынын аты жазылып илинди. Ал эми ушул Манасчы Кожекулунун урпактары тарабынан ушул Токтогул шаарынын аянтындагы маданият ишмерлеринин арасында эстелиги коюлду. Изилдөөлөргө караганда убагында баркталбаганы менен бул Манасчынын өнөрү алдыңкы сапта турат. Бирок айрым бут тосуулар менен анын таланты даңкталган эмес. 1936 жылы эл чыгармачылыгынын олимпиадасы болот. Мына ошол олимпиадага чындыгында ошо түштүк региондон Жаңыбай Кожеков гана келген экен да. Анан ошондо Жаңыбай Кожековдун вариантын мындай жактырышпай коет, жакшы көңүл бөлүшпөй коет да. Ушундай капа болуп кетип бара жатам, эмнеге менин ушу айтып жүргөн атасы менен баласын жомок кылып айтчу элем, эмнеге жактырышпады деп нааразы болгон да. Жаңыбай Кожекулунун мааракеси буга чейин бир да жолу мамлекеттик деңгээлде белгиленген эмес. Деген менен Манасчынын өнөрүн, акындык талантын изилдеп ага кеч болсо да татыктуу баа берүү азыркы буундун милдети. Жаңылай Болотбекова, Чыңгыз Абдыкадыров, Токтогул району.